Коомдук ишмер, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими, тарых илимдеринин доктору профессор Балтагыл Нурунбетовтун 75 жылдыгына арналган конференцияга анын жакындары, саналаштары, шакирттери, илимпоздор, мугалимдер жана студенттери катышты. Алгач коомдук ишмердин эмгек жолу тууралуу тартылган тасма көрсөтүлүп, андан соң куттуктоо сөздөрү айтылып, белектер тапшырылды. Балтагыл Нурунбетов өтө тезик менен жооптуу жогорку кызматтарга көтөрүлгөндүгүн саналаштар айтат. Эмгек жолун педагог катары баштап мамлекеттик кызматтарга чейин жеткен. Ош облустук башкармасынын начальниги, партиянын Ош облустук комитетинде, облустук аткаруу комитетинин бөлүм башчысы, Ош облустук билим берүү бөлүмүнүн башчысы, мамлекеттик администрациянын губернатордун орун басары, Ош облустук билим берүү жана маданият башкармалыгынын башчысы, Сулаймантоо улуттук тарыхый археологиялык музей комплексинин башкы директору болуп да иштеген. Эмгек жолунда өзгөчө Ош облусунун социалдык экономикалык өнүгүүсүндө ополтодо эмгек жасаган. Балтагыл Нурунбетов Ош облусундагы жалпы кыргыз элиндеги көрүнүктүү интеллигент элге салган кош салымы айрыкча Ош облусуна ал убакта бир эле облус болчу, Ош, Баткен, Жалал-Абад деген облустар бир эле облус болчу. Ошондуктан түштүк жергесинде бул ишин жасаган иштери менин оюмча ат көтөргүс чоң абройлуу адам. Бүгүн 75 жашта, бирок жаштарга азыр сабак берип атат, жаштарды улуу аксакалдык насаатын айтып атат. Мен ойлойм, бул иштерди бул киши дагы көп жылдар бою улантат. Тарых илимдеринин доктору Балтагул Аттакорович 1947 жылы Ош облусунун Өзгөн районуна караштуу Кызыл Сеңир айылында туулган. Өз эли үчүн талыкпай эмгектенген инсан Кызыл Сеңир айылындагы үйүн балдар бакчасы кылып берген. Ошондой эле мектептин да курулушуна салымын кошкон. Балтагул Нурунбетов эң мыкты багбан, азыркы учурда да өз үйүн бакка айланткан. Өзүн ар тараптан өнүктүрүп музыкалык аспаптарды да үйрөнгөн. Ал дайыма шакирттерине пайдалуу кеңештерин берип келет. Келип университетте абдан мыкты окуган, кийин илимий эмгектерин жазды, мамлекет кызматтарда иштеди. Мунун баардыгы тажрыйба. Тажрыйба адамды данышман кылат экен да, тажрыйба адамды көрөгөч, кырак кылат экен. Ошон үчүн бир турмуштан анча мынча бир маселелер болгондо, кыйчылыш учурларда далай жол кеңешин сурадым. Качан болбосо мындай ташка тамга баскандай бизге мындай көрүнбөгөн жактарды так даана кыска нуска айтып коет да. Ошон үчүн акылмандык бул жаш менен келе турган нерсе экендигин далилдеген сандардын бири. Азыркы учурда Балтагыл Нурунбетов Кыргыз Ассамблеясынын Оштогу өкүлү болуп иштеп келет. Кыргызстанда жашаган элдердин ынтымагынын чың болушуна салымын кошуп келерин айтышат. Эл үчүн, элдин биримдиги үчүн Кыргызстанда жашап аткан эл улутуна карабай Кыргызстандын патриоту болсун, Кыргызстандын өнүгүшүнө салымын кошсун деп пешене тери менен чын көңүлдөн элди кызматыны кылып элдин атасы болуп жүрөт да. Бул адамга мен айттым, бүгүн мен сыймык танам ини дос болгонумду. Саясатта бирге жүрдүк, элдин кызматында бирге жүрөбүз. Азыргача бул азыр мынабу 75 жаш болгон менен бул акамдан жаш жигиттин жүрөгү бар, башында акылы бар, колунда күчү бар. Элди кызматына дагы кылыңыз. Энди мындай айтканда жаштарыбыз кандай жашаш керек дегенди мынандай аксакалдарды көрүп өрнөк алыш керек да. Балтагыл Нурунбетов 150 ашык илимий эмгектин автору болуп саналат. Азыркы учурда Ош мамлекеттик педагогикалык университетинде студенттерге өз тажрыйбасы, билими менен бөлүшүп сабак берип келет. Иса Туратбеков, Ош ТВ жаңылыктары.